Бишкектеги мектеп окуучулары арасында 70 бала коронавирус менен ооруп жатат. Бул тууралуу мэриянын билим берүү башкармалыгынын башчысы Эльмира Иманалиева кабарлады. Мындан тышкары 31 мугалим COVID-19 илдетин жуктуруп алган. Мындан улам 14 мектеп карантинге жабылган. 26 апрелден тарта 4 мектепте окуу процесси кадимки режимде башталды. Дагы 5 мектеп онлайн окутууга өттү. 29 апрелде бир мектепти ачуу каралып жатат. 4 майдан тарта 8 мектепти ачуу пландалган. Ошондой эле 2 бала бакчада 5 кызматкер коронавирус жуктуруп алгандыктан карантинге жабылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери Борбор каладагы Алам үйдүн 1-Кичи районунда 2 жашар бала турган батирдин эшигин ачышты. Бул тууралуу аталган башкармалыктын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык микрорайондун тургуну түн ичинде батирдеги баланын токтоосуз ыйлаганына тынчсызданып, куткаруучуларга кайрылган. Анткени батирге барганда эшик жабык экенин билген. Чакырууга өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери келип, атайын шаймандар менен эшикти ачышкан. Бала үйдө жалгыз болгон. Ал укук коргоо кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Учурда окуянын чоо жайы иликтенип жатат. Электр энергиясы боюнча мына ар бир кыргызстандык билесиңер. Бул 30 жылдан бери келаткан проблема экен. Муну мен кече күнү келип эле сууну жутуп алып же агызып ийип, анан кризиске учурап аткан жок да. Буга чейин сунушталган тарифте колунда барлар кышкы мезгилде 1000 киловатт-сааттан ашык жакса 2 сом 29 тыйындан эсептелерин айтылган. Президент Садыр Жапаров КТРКга берген маегинде электр энергиясын пайдаланууга коюлган чектөө кайра алып салынмай болгонун билдирди. Белгилей кетсек, буга чейин сунушталган тарифте Жапаров колунда бар үй бүлөлөргө 1 сом 48 тыйындан, ал эми кышкы мезгилде 1000 киловатт-сааттан ашса 2 сом 29 тыйындан эсептелерин маалымдалган. Ал эми бул жолку маегинде 1000 киловаттык чектөөнү алып саларын айтууда. Электр энергиясын байлар жагатта. Кыштын күнү Хан сарайы барлар үйүн жылытуу үчүн көп колдонот. Ошол категорияга кыштын күнү 1000 киловаттан ашса 2 сом 29 тыйындан кылып көтөрүп койсок болот деген сунуш түшкөн. Азыр чектөө деген сөздү унуткула да бирдей тарифти койгула деп жатабыз, дейт Жапаров. Муну менен аз камсыз болгон үй бүлөлөргө 74 тыйындан, бийик толуу аймактын жашоочуларына электр кубатын 1 сом 04 тыйындан, ал эми жашоо шарты жакшыларга 1 сом 48 тыйындан чектөөсү жок сунушталууда. Анан азыр эми колдоп атканыбыз себеби менин да колдоп аткан. Мен азыр кошумча киргизгиле деп атам. Кыргыз жарандары казинонун эшигин босогосун аттабайт деп мыйзамга киргизип жазып койгула деп. Бул чет өлкөлүктөр үчүн, туристтер үчүн гана ачыла турган казино болот. Жапаров казинолор Кыргызстанда 2015 жылга чейин иштеп келгенине токтолуп, эмне үчүн кумарканаларды ачууну колдоп жатканын айтып берди. Президент Садыр Жапаров КТРКга берген маегинде казинону Ысык көл облусунда эле эмес, Бишкекте жана облус борборлоруна ачуу керектигин айтты. Эске салсак, жогорку кеңештин депутаттары Бактыбек Турсунбеков жана Дастан Жумабеков Ысык көл облусуна казино ачууга уруксат берген мыйзам долбоорун демилгелеп, ал 8 апрелде 1-окууда каралган. Депутаттар демилгелеп киргизген экен, аны колдойм, туура эле болду. Аппаратка Бишкекте жана бардык облустарга ачууга депутаттарга сунуш киргизгиле деп жатам, деди Жапаров. Ал казинолор 2015 жылга чейин иштеп келгенине токтолуп, эмне үчүн кумарканаларды ачууну колдоп жатканын түшүндүрүп берди. Мен Кыргызстандын жараны казинону босогосун аттабайт деп мыйзамга жазып койгула деп жатам. Бул чет өлкөлүк туристтер үчүн ачыла турган казино болот, деди Жапаров. Президент муну аркылуу жол менен бюджетти толтуруу максатында кылып жатам деген жүйөсүн келтирди. Бул жерде миллиард сомдор келет бюджетке. Улуттук банк эсептик чен өлчөмүн 6,50% чейин жогорулатты. Чечим 27 апрелден тартып күчүнө кирди. Банктын маалыматына караганда, Кыргызстанда экономикалык ишмердүүлүк калыбына келип жатат, бирок ички суроо талап төмөн бойдон сакталып калууда. Реалдуу эмгек акынын өлчөмү 2021 жылдын январь-февраль айларында 5,3% кыскарган. Ички керектүүнүн калыбына келүү факторлорунун бири катары өлкөгө акча которуулардын агылып кирүүсүнүн көбөйүшү саналат. 2021 жылдын январь-февраль айларында акча которуу 6,4% жогорулап, $254 миллион түзгөн. Инфляция азык-түлүк товарларына жана күйүүчү майлоочу материалдарга баалардын жогорулашы менен шартталган. 2021 жылдын апрель айында инфляция 8,6% түзгөн. Бишкек шаар башкармалыгы жол акыны көтөрүүгө байланыштуу маселени коомдук талкууга коюп жатат. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы кабарлады. Жол кирини көтөрүүгө байланыштуу 3 вариант иштелип чыкты. Биринчи вариант азыркы бааны калтыруу, экинчиси автобус, троллейбус баштаган муниципалдык транспортто жүрүүнүн наркы 11 сом, маршруттук унаалардын жол акысын 15 сомго көтөрүү. Үчүнчү вариант автобуста 15, троллейбуста 11, маршруттук унааларга 19 сом төлөп жүрүү сунушталууда. Жол кири акыркы жолу 2012 жылдын 1 майында көтөрүлгөн.
экен. 2021 жылдын январь айында Бишкектеги маршруттук таксилердин айдоочулары тарифти көтөрүү талабы менен акцияга чыккан. Алар талап аткарылбаса иш таштай турганын билдиришкен.